Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда бүгүн, туугандар, ушул Солдат деген күрөң кашка тай чыгат. Жаныбар, стойкасы, жүрүштөрү солдаттарга окшоп жүрөт экен. Жаныбар, кабак башына, буттары, ден соолугу баардыгы жакшы, жеп ичкендери жакшы. Куйруктарын дагы өйдө алып жүрөт экен куйругун. Баасы 130 000 экен. Баасы 130 000 экен, туугандар. Кеми барбы 130дан? 130 000 кеми бар экен, сурайт экенсиңер. Адрес Аксыда, Аксынын Кербен деген жеринде. Номерлерди калтырабыз. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар. Баасы 130 000 деп айтылды, кеми бар дейт. Күрөң кашка тай издегендер болсо, мына көрөсүңөр, Солдат. Узундуктары жакшы, белдерин алып жүрүш.